28 bölüm. Aman kalgan bizge Araldın Melit dev atalары belgili oldu. Anda yaşagan uruğunun adamları bizdi özgöçö жылуу kabul alıştı. Jamgır jap, gün soğuk bolgonduktan ot jagıp barыбызды çakırıştı. Павыл отун çoğultup gelip otko salgany жаткан. Kütülmөгөн жерден отундун arasынан bir uğulu жылан çığa kalıp Pavıl'dın koluna vuruldu. Araldıktar Pavıl'dın kolunda asılıp turgan жылаанды görüşkönde özara "Karasыңар, бұл адам анық киши өлтүргүч. Деңизге чөкпөй аман калса да, аганы тирүү калтыргысы келбеди" deşti. Бирок Pavыл эч зыян тартпастан жылаанды отко silkip таштады. Тигилер болсо Pavыл эми шишип чыгатпы же күп этип кулап түшүп өлүп калат болуш керек деп күтүп турушты. Бирок бир топ күтүп эч кандай деле адаттагыдан сырткары нерсе болбогонун көргөн соң ойлорун өзгөртүп, "Бул Кудай экен" дей башташты. Ал жерден анча алыс эмес жерде ошол аралдын башчысы Публий деген кишинин талаасы бар эле. Ал бизди жылуу кабыл алып, 3 күн бою коноктоду. Публийдин атасы ичөткөк менен ооруп, ысытма болуп төшөктө жатыптыр. Павыл анын бөлмөсүнө кирип, башына колун коюп, сыйынды да айыктырды. Анын айыкканы билингенде, аралдагы башка оорулардын баары келе башташты да айыгып кетип жатышты. Алар бизге абдан чоң урмат, сый көргөзүшүп, көптөгөн белектерди беришти. Кетерибизде жолго керектөөчү нерселерибиздин баарын кемебизге салып коюшту. 3 айдан кийин Александриядан келип, ошол аралда кыштап калган Эгиз Кудай деген жазуусу бар кемеге түштүк да сүзүп кеттик. Сиракуза деген шаарга барып, анда 3 күн турдук. Анан сүзүп чыгып, Регия шаарына келдик. Bir күндөн кийин түштүктөн соккон шамалдан пайдаланып, 2 күндүн ичинде Путиол шаарына жетип бардык. Ал жерден бир нече боордошторубузду таптык. Алар "Bir жума биз менен болуңуздар" деп суранып, бизди көндүрүштү. Анан Римге жөнөдүк. Римдеги боордошторубуз кабарыбызды угуп, Аппи базары жана 3 мейманкана деген жерлерге чейин келип, алдыбыздан тосуп чыгышыптыр. Павыл аларды көргөндө көңүлү көтөрүлүп, Кудайга шүгүрчүлүк келтирди. Римге киргенибизде жүзбашы Павылга өзүнчө жашоого уруксат кылып, бир жоокерге кайтартып койду. 3 күндөн кийин Павыл иудейлердин атактууларын бир жерге чакырды. Алар чогулганда мындай деди: "Боордоштор, мен элибизге жана ата-бабаларыбыздын салтына каршы эч нерсе кылбасам да, Иерусалимде кармалып, римдиктердин колуна тапшырылдым. Римдиктер да мени тергеп көрүп, өлүмгө кескидей эч бир күнөө таба алышпагандыктан бошотмокчу болушту. Иудейлер каршы чыгышканда, аргасыздан Рим падышасынын өкүмүн талап кылдым. Бирок мен муну өз элимдин бетине көө жабайын деген ниетте кылган жокмун. Ушул себептен мен сиздерди чакырып, орой көз чарай сүйлөшөйүн дедим. Анткени мен элибиз үмүт арткан нерсеге ишенгендигимдин айынан мына бул чынжырга таңылып камактамын." Ошондо алар мындай деп жооп беришти: "Сен жөнүндө биз Иудеядан эч кандай кат кабар алган жокпуз. Ал жактан келген боордошторубуздун да эч кимиси сен жөнүндө жаман кабар билдирбеди." "Мейли, ошондой болсо да, сенин пикириңди угалы. Анткени жанагы сектаңа бардык жерде
эл каршы болуп жатканы бизге маалым. Алар Павыл менен сүйлөшүү үчүн бир күндү белгилешти. Ошол күнү Павыл жашаган жайга көптөгөн адамдар келишти. Павыл аларга эртеден кечке чейин Кудай падышачылыгы тууралуу айтып, Муса пайгамбар менен башка пайгамбарлардын китептеринин негизинде Исанын ким экенин түшүндүрүүгө аракет кылды. Анын сөзүнө ишенгендер да, ишенбегендер да болду. Ошондуктан келгендер өз ара бир пикирге келе алышпай, экиге бөлүнүштү. Алар кете баштаганда Павыл дагы мындай деди: Силердин аталарыңарга ыйык рух Ишая пайгамбардын оозу менен туура айтыптыр. Мына бу элге барып айткын эми. Уксаңар да эч нерсе туйбайсыңар. Карап туруп эч нерсе көрбөйсүңөр. Анткени бул элдин дилин дат басып, оорлошуп кулагы, көзү калган тунарып, антпесе көрмөк көздөрү, кулактары ачылмак, жүрөгү туймак алардын мага кайтып келишип, сакайтмакмын аларды. Ошондуктан бир нерсени билип алгыла. Кудай эми куткаруучу сөзүн башка улуттарга жиберет. Алар кулак салышат. Павыл 2 жыл бою ижарага алган үйүндө жашап, аны көргөнү келгендердин баарына эшиги ачык болду. Ал Кудай падышачылыгын жарыялап, эгебиз Иса Машаяк тууралуу тайманбастан айтып, элге эркин таалим берип жүрдү.